биздин Кыргызстанда жылдын башында 6 ишкана тоок чарбасы менен иштеген. Бүгүнкү күндө 4 калды. Экөө бул тармактан уже кетүүгө аргасыз болду. Алардын банкротствого кетти да, мындай айтканда. Бул себеп эмнеден келип чыгып атат? Бул себеп биздин коңшу өлкөлөрдүн иштеп аткан ишканалары менен биздин ишканалардын теңсиздигинде келип болуп жатат. Ал теңсиздиги алар өзүлөрүнүн ишканаларын колдоого алышып, ар бир ишканага, ар бир чыгарган жумурткага, этке алар дотация берип атышат. Биз болсо мамлекет тарабынан эч кандай мындай жардамды ала албагандан кийин биз алар менен теңтайлашып иштегенге алыбыз жетпей, ошо банкротствого жетейин деп калдык да. Ошон үчүн бүгүн сиздерге келип, сиздердин убактыңыздарды алып аткан себебибиз ушу биздин ушу калган ушу 4 ишкананы кандайдыр бир жардам берип, ушу колдоп берип койсоңуздар да. Биз сиздерден суранып атканыбыз көп деле мындай жардам эмес, билип атабыз, биздин өлкөдө андай чоң каражат жок. Биз суранып атканыбыз бир гана биз алып аткан тоют, анан кийин дары-дармектердин НДСин ошону алып коюңуздарды суранып жатабыз. Бир чоң маселе ошол. Кечээ биз жогорку кеңеште ошол өндүрүшчүлөрдүн, буудай өндүрүшчүлөрдүн өтүнүчү боюнча импорттагы буудайда пошлиналар алынды. Жакшы экен. Демек, Казакстандан келген буудай бул пошлина жок кирет да, бул биздин ун чыгаруучуларга жана жергиликтүү буудай өндүрүүчүлөргө деп туруп ушул жазылды. Биз ойлойбуз, эми мындан кийин сиздер ошол баанын аз түшкөнүн сезесиздер. Макул, кайсы күндөн баштап кирет бул? Эми бул закон көчөгө кабыл алынды. Көчө биз биринчи окууда. Эми бул закон ичинде эми кабыл алынса, мен ойлойм бул сиз сунуштап аткандан караганда бул иш жүрүп баратат. Биринчиден, экинчиден, сиз андан көрө ошол Казакстандан же Россиядан келген жанагы жумурткаларга ошого бир контроль көрсөтүп, же срогун өткөндөрүн айтып атасыз. Ошол жагынан биз мүмкүн жардам бере алабыз. Ошол жагынан кайрылсаңыз туура болот го дейм да, ал эми сиз койгон биринчи маселе чечилип келатат. Вы это просто как общее написали, и у вас есть какие-то экономические расчеты по поводу того, допустим, вот смотрите, вы пишете «отменить НДС». Вы считали сумму недополученного НДС в бюджет, который не поступит? Вот с какой объем, допустим, вы получаете вот этих кормовых компонентов или еще что-то? Вы вообще какое-то экономическое обоснование для своего предложения делали? Именно как наше предприятие, мы в месяц платим 2-3 миллиона НДС. Да? Вот для меня это было бы хотя бы... Нет, вы вот здесь НДС просите отменить только на кормовые компоненты. Кормовые добавки и витамины. Да, только. эта сумма НДС как выглядит? Ну вот я именно мое предприятие платит 2-3 миллиона в месяц. Месяц я плачу, да. НДС. НДС плачу. Чисто по своей деятельности? Именно по моей предприятию на корма, которые я завожу. А как вы видите вот это сезонные квоты? Вы тоже рассматривали? Сезонные квоты мы вводили, но в связи с тем, что мы в таможенный союз вошли, это уже как бы не актуально. Это вопрос. Ну тогда надо было доработать, чтобы вот ваше предложение выглядело актуальным. И вот целевые льготные долгосрочные кредиты. Вы тоже какой-то план писали? Вот вы получаете кредит. Потом в течение какого времени, какой надо, какой процент вас бы вот как предприятие устроил бы, какой бы вы потянули? Вы знаете, насчет кредита, мы в российский фонд, который сейчас у нас есть, мы хотели получить, мы до этого, мы с 2013 года готовились к таможенному союзу, да, и мы переоборудовали свое предприятие. Так как получается, там деньги были другие, там проценты были другие. Мы сейчас обращаемся вот к фонду, да, можете ли перекредитовать, потому что мы брали в долларах. Это все мы переоборудовали, на оборудование мы тратили. Ну, сейчас у нас фонды отвечают, что у них нету такой статьи, где они могут нас перекредитовать. Мен дагы ушул маселеге учурадым. Будан 2 жыл мурун 40 миңге жакын тоок алып багып баштаганбыз. Анан былтыркы жыл өтө кыйын болгон, билесиздер, биздин корм маселеси да кымбат болуп, кайрадан эле ушу жана Россиядан, Казакстандан бизге өтө арзан баа келген да. Келип биздин чыдабай калдык. Өз себестоимостубуз ушул Казакстандан келген баа менен барабар болуп калган. Ошондуктан биз жабууга туура келдик. Анан кийин дагы биз ошо бир одновременно
бардык Кыргызстандагы жана майда чоң ишканалар бүт ошол тооктордун баарын, куштардын баарын союп, холодильниктерге киргизишип, бардык бүгүнкү күндө даже ошол эттерин сата албай, азыр банкротко учурап жатышат. Экинчи маселе, жана Казакстандан келип аткан жумурткалар жөнүндө айтсак. Мисалы, мына азыр супермаркеттерге кирсеңиздер, баягы 1 жыл мурун 7 сом болуп турган жумурткалар деле бүгүнкү күндө эле ошол. Оптом анын баазы бир топ ылдый турат да. Мисалы 4 сомдон Казакстандан келсе, биздики 5 сом себестоимость болсо, ошол эле баалар супермаркеттерде 7 сом, 8 сом менен азыр бүгүнкү күндө сатылууда. Ошондуктан менин оюмча, эгерде азыр чара колдонулбаса, 1 жыл, 2 жыл ичинде мына Тритыдагы, Аккуудагы бардык биздин чоң куш багуучу фабрикаларыбыз банкротко учурайт. Булар банкротко учурганда бизде жана племенной тооктору бар, булардын маточный поголовьялары бар. Алар жок болуп кетсе, бизге дагы 5 жыл, 10 жыл убакыт керек аларды кайрадан түзгөнгө. Ошондуктан биз жакшылап ушу партия мынакей айыл чарбасын колдойбуз деп келдик. Ушуларды жакшы карап берип койсок. Рахмат. Азыр Казакстанда Россиядан келип аткан товарларга туруштук бере албай атат. Баа боюнча дагы, сапаты боюнча. Казакстан чегарасын өтүп жатып, азыр бул жерде айтып кетпеди, депозитке акча кою боюнча. Эң туура. Чегарачы штамп эле коет, болду, кирип кетти. Штамп койгондон киргенден кийин ал фирма жоголуп кетиши мүмкүн. 50 күнүн ичинде НДСин төлөш керек. Ошо НДС да төлөбөй жатат. Контрабанда, мындай караганда, мыйзамдуу контрабанда айтсак болот. Ошон үчүн бул жерде эт боюнча дагы сиздер жакшы байкап атасыңар, азыр Россиядан даже эт келип баштады. Малдын эти. Ачык айтам, биздин малдын эти уже туруштук бере албай атат. Мына жумуртка айтып атат, алкоголдук ичимдиктерди айтып атат, ун. Ошо жактан бүт баягы азыр Казакстан мурда Евросоюзга киргенден кийин алар билип калышты кандай иштеш керек. Азыр булар биздин Кыргызстанда өндүрүшчүлөрдү жокко чыгарганга аракет жасайт. Андан кийин акырын барып бааларын көтөрүп берет. Бирок биз бүт импорттан келген ошо азык-түлүккө биз көз каранды болуп калабыз. Ошон үчүн буларды да колдоп беришек, баягы ун деле эмес, жумуртка, тиги башка бүт өндүрүшчүлөрдү колдош керек. Анткени азыр өндүрүшчүлөр, мен ачык айтайын, азыр пайда табыш ал жерде жок ой. Биринчи айлык төлөп бериш. Ошо менин ушул заводдор ушул иштеп турса эле болду. Пайда табыш, ал жерден байыш деген ой жок азыр. Айлык төлөп бер, электроэнергия энергияны төлөп кой, жана башка төлөмдөр төлөсө эле болду. Ошого азыр ыраазы эле болуп атышат. Өкмөткө НДСти алып салуу боюнча сиздерге тоютка туурабы? Тоютка мына бул жерде жем катары пайдалануучу компоненти бар дан азыктарына кошумча баа болгон салыктарды алып салуу маселесин кароо. Бул өкмөткө Минэкономикага беребиз. Андан кийинки маселе алкоголдук продукциясын өндүрүүчүлөрдүн, экспорттоочулардын жана импорттоочулардын ассоциациясынын каралуусундагы көрсөтүлгөн маселелер боюнча, бул мыйзамдар боюнча. Ошол шайкеш келтирүү үчүн биз азыр биздин фракциянын мүчөсү Асылбай Гүлшат Кадыровна тапшырылсын. Ошол киши чогуу сиздер менен, сиздер дагы кандай бир мыйзамдар НДС боюнча дагы ошо Гүлшат Кадырова менен чогуу иштешип, мыйзамды шайкеш келтирүү максатында чогуу иштеп чыккыла. Макулсуңарбы? Кабыл алынды.